Эртеңин гана элдин. Ойлогун эл жериң ой үчүн ойбогун. Суу сураса бал берген, суратпай туруп нар берген кемеңгер кыргыз элимдин кенендигин ойлонум. Басташам деген душманды басынтмайын койбогон, комокойлуу сырнайза койкоңдото сомдогон. Ийилип ирим ал тургай ийменген кыргыз ордоңдон сеңирдин ташын алдырып, сепилин кытай салдырып, беш бежиңге бекинип, беттешпей моюн толгогон. Адам жетпес аскадан аркаргуу ойногон, күлүктүн бузбай суутун күндө тер алган жоргодон кемеңгер ой.